Сизге кайрылуу. Негизги сабак бүткөндөн кийин башкача айтканда суроо жок учурунда чыгып кете берсе боло. Ооба. Анткени көп адамдар чыгып кетет, анткени кеч калып. Биз студентпиз, жатакан жашайбыз. Саат 10:00 эшигин жаап салат, жетишпей калып жатабыз, чыгып басып барасак жиниңиз келбейби. Сабак учурунда жиним келет. А суроо жокто жиним келбейт. Сабак учурунда бирөө чыгып барса абдан ачуум келет. Аз калды го, дагы бир 10 күндө асыдан баштайт иншаалла. Макулбу? Жок, суроо жокто ачуум келбейт. Биз 10 жыл анткени берилген жоопторду кээ бир сабакка дайыма катышкандар бардыгын билет. Муктаждыгы деле жок ага. Биз 10 жыл мурда жерлер захват болуп турган кезде бизге да участок тийген. Азыр 10 жыл мурун арендатору келип, кошунам экөөбүздүн ортобузга бир үй салдырам деп жатат. Буга кандай фатва бар дейт. Жок, захват кылгандан кийин мамлекет мыйзамдаштырып бергенби, жокпу? Жок. Андай болбойбу? Мамлекет мыйзамдаштырбайбы? Мародёр. Мародёр анда кач ошо мародёр бойдон турат да жердечи дагы деле. Анын өкүмү жок жерлер. Өкүмү жок жерлер. Эси келип, үйлөрдүн баарын сүрдүрө берсе укугу бар. Эгер мамлекеттин жери болсо, мамлекет өкүм чыгат. Эгерде частный бирөөнүн жери болгон болсо, ошол жерге түртүп берсе укугу бар үйлөрдү. Эмне деп? Мамлекеттики да, чөлдө башташ керек. Эс уруксат берип турбу? Жок, эс уруксат берсе арендатор кандай? Арендатор ошол убакыттарында калган болот да. Анан түштөн кийин дагы келе беребү. Арендатор деген 1 жыл 2 жылга аренда калган болот. А эгерде эс уруксат берсе аренда түгөнүп калды деген сөз болот. Ооба. Эгерде эс уруксат берсе анда мамлекет ошого уруксат бере берет. Арендаторга кандай? Жок, бул маселеде мыйзамды караш керек, мыйзам боюнча. Бул маселеде шарият биздин мыйзамдарга каршы келбейт менимче, жер маселеси боюнча. Билбейм, ошо мыйзамды караш керек. Биз көк жардан, үйүбүз көк жарда, ошо көк жарыбыз мурда захват болгон экен. Захват болуп, анан кийинчерээк кайра мамлекет ошону өзү бөлүп бериптир. Мыйзамдырып сызып бериптир. Ошондон кийин анткени башка жерден алабыз десек, захват кылганбыз, жери жок, документ жок деген алган эмеспиз биз. Мен сураштырсам ушундай экен, а шарияттуу болгон турбайбы деп кийин анан кийин ошондон алдык биз. Андан биз чечимге чейин ортодогу бир аркамды бизге окуш керек экен анда. Жок, ал силерде эле бирөө экен, кандай? Ал кантип эле киргизе бересиңер мисалы үчүн? Жок, башында уже арендаторлор бөлтүрген жерлерди. Кийин элдерден акча алып койгон экен дагы, анан элдерге жер жүрүп калып. Таксырым, сиз айткан сөзүңүз өзүнө каршы келип атат. Арендатор деген сөз бул жерге бир жыл, эки жылдык эле мындай ээ чыга турган адам. Ал деген ээ деген эмес, убактылуу. Анда жер эмнеси ошол болуп калды? Анда силерди кууп чыгыш керек баарыңар деле. Кандай силерди кууп чыга албай эле ордуңарга капчылан деп атат. Демек анда бир балеси бар. Бөлүнүп турган элдин санынан жетпей калып кайра 4 соттан 2 соттан киргизип алат да, дагы бергенден кийин кайра. Жок, силер сот менен териштиргиле таксырым. Билбейм анын таксырын. 6 сотыйдан берет элдерге 10 кишиге мисалы. 10 кишиге. Ишин саны көбөйүп кетти, ошон 6 эмес 4 соттан кылат да кайрачы. Башында 6 соттан берип туруп, кийин кайра 4 соттан кылып атат. Элдин баардыгын ушундай кылса, анда ошону мамлекет туура деп аткан болсо туура эле болот. Кандап тандаппы? Жок, андай кылбагыла силер, анда бар да. Мен участка алганмын расписка менен. Шарияатта кандай участканын ээси каза болгон экен дейт. Ошо расписка менен алсаң, ошо расписка менен барып документтериңди даярдап алып ал, туура эле болот. Жолдошум 8 жылдан бери талма оорусу менен ооруйт. Бул мастураттардан экен. 6 жылдан бери жолдоштук милдетин аткара албай калды.
Menin menin işi yok. Yakında yanında yürüsem öyle boldu. Taştap git albay koydum. Ketip ketsen ölüm, öltürüm de korkutat. Töşüm sızdap. Doğru itakşay. Töröp alsam deyim. Baldarım çoğuydu. Napsimde tıya albay başladım. Şariyata yol var mı? Özümde din soluman ketti. Anı karayım deyip yürüp. Carım akıl olup kaldı. O da karmana eber veyt. Karması eber veyt. Karma var kalsa yürü veret. Psikterin kötünde. Psikotropnoy darılar diş et. Ушул маселе дагы мен билбеген маселелердин бири. Бунун эгерде өзү талак беришти билбей турган болуп, мындай бир жинди, жинди деген сөз да, жинди болуп калган болсо, ал талак өзү айта албайт, ошонун валиси талак бериш керекпи деген маселени бир жолу оштон бир суралган окаттан. Анан ошого жооп таппай ошо жерден калып кеткенде дагы караш керек болот, кайра мынынчо. Вали ошо кишинин кожоюну же башка бирөөсү, атасы же агасы же бир тууганы ошонун ордуна талак бере алабы же кандай? Эгер ушундай болуп калган учур болсо деп. Анткенде ошо кыйыныраак мындай болсо. Эгер депти талак алып алган болсоңуз, мисалы үчүн, анан кээ бир эркектер бар, ушундай кудай сатасын оорукчан болуп калат дагы, мындай кирип чыгып эле бир мындай малдай эле болуп калат да, бирок аны бирөө багыш керек. Бир ушундай болгон, анан мен айттым, сен анда ошол күйөөңө талак ал десем, талак бериптир. Бирок аны көчөгө кое албай, кетип кала албайм дейт. Үйдө багам дейт. Анда сен күйөөгө тий, бирок аны бага бер дедин. Жана үйүндө бирөөлөр багышат ошондой кылып эле. Мурда күйөөсү болуп калат, балдардын атасы болот, бирок башка менен жашайт, ошо менен уктайт, башка кылат, а булга болсо башка үйдөн төшөк салып беришет, мисалы үчүн. Аны багышат. Мындай өзүн өзү мындай билбейт дейт да. Кое берсек, калтырып кетсек жашай албайт дейт. 10 жылдан бери ушундай болду дейт. Анда мен тумушка чыктып айттым, а тиги баланы ошо өзүң күйөө балдарың менен бага бересиң, аны балдарың туура түшүнөтсөм, туура түшүнүп жашап атышкандар бар. Өзүн талагын берген болот, өзүнө келген учурда берген экен, эми жок, аял жок болот анда. Азан убакыт болду. Айтыңар улантабыз. Бисмиллахир рахманир рахим. Мен Россиянын Самара областында жашай иштеймин. Жумуш жакшы болуп калса, жумасына эки жолу Москвага барып келемин. Жолдо жүргөнүмдө намазды касыр кылып окуймун. Самараға кайтып келгенимде намазды касыр кылып окуймунбу же толук окуймунбу? Самарда жашаймын дейт. Эгерде кайра Самарада бала чака бар болгон болсо, жашап аткан болсо, анда келип толук окуй берет. Бирок Самарада жалгыз болгон болсо, анда ошол тияка барып, Москвадан келип, кайра келип туруп, кайра Самарага барганга чейин 15 күндөн аз убакыт болсо, анда касыр окуйт. Ушундай. Айерде бала чака жайгашып калган да, анда ушундай. Аялы күйөөсүнөн илимдүү болсо, аялына сабак алса болобу дейт, болот. Биздин уулубузга 5 айлык болуп калды, бирок эмдете элекпиз. Эмдетсе болобу же болбойбу түшүндүрүп коюңузчу. Баламды врачтар эмдетпесеңер учеттен чыгарабыз деп атат дейт. Учеттен чыгарган укугу жок. Ошон коркуто берет. Гормонопозга сала берет да. Анан экинчиси мен туура түшүнгүлөчү. Эмдетпесең, эмдетпе деп айтсам, балаң ооруп калса дароо мага доогартасыз. Көп доогартышты. Сиз айткан экен, ушу эмдетпеге ооруп калыппына. Деп канчас телефон чалып маңызы чогулушту. Телефондон жазган смс-терди окусаң, жүрөгүң кулагың уга албайт аны. Эми Кудайдын айтканы менен башка бир нерсе ооруп калса, сенден көрө берет бардыгы. Ошого мен айткым келбейт бир нерсени. Канча айттым, ошо айткандар жетишти. Интернетте карасаңар толуп турат, зыян болбойт, болбойт деп. Ошол адамдарды келдирбей кылып коюп атат ошо. Эме жанагы прививка деген. Ошол адамдардын бардыгы семиртип берип атат. Ошол адамдардын бардыгы гормоналдык бузулууга алып келип атат. Ошонун бардыгы. Ал ошол жанагы жөөттөрдүн кылганы. Эптеп адамдарды айтыш керек. Тукумсуз кылыш керек деген түшүнүк. Москвада мавлют боюнча эме чыгат, ошондо бир суроо келген, ошол суроого жооп бергенде айтылынган эртеңдерден чыгарып баштайт, иншаалла бир сүгүндөрдөн ошону уккула. Мен сүйлөгөн сөзүм ичинде бар.
Дагы экинчи сурообуз, биз 2 жыл мурун бизнес баштадык эле. Баштарда түшкөн акчанын 7% мечитке беребиз деп Аллах убада кылдык эле. 3-4 жакшы дедик, 1-2 жолу бердик, андан кийин бере албай калдык. Бирок ишибиз жүрүп атты, андан кийин банкрот болуп калдык дейт. Антип убада бериштин кереги жок, 7%. 2.5%ын өзүн 1 жылда 1 жолу берсең деле чоң көп, чоң сөз. Ошол зекет, 2.5% 1 жылда 1 жолу. Ай сайын 7% деген бул көп акча. Башында айтып аласың, анан акча деген адамга жакын өтө кыйын болот. Ошон үчүн шариаттын чегинде эле жүрө берсең жакшы болот. Милдеттүү эмес, байып кетсеңер 2.5%ын бересиңер. Истикбал айткыла. Менин бир тууган эжем 2 жыл мурун күйөөгө тийген, бирок тийген күйөөсүн улуту башка, мусулман эмес. Күйөөгө тийип жаткан учурда мен ага каршы болгом. Мусулман эмеске тике өтпөйт десем, мен угушкан эмес. Ушул нерсе мени азыркыга чейин кыжаалат кылып келет. Эми андан 1-2 жыл өттү. Мен дагы эле айтып келем. Күйөөңүз исламда кабыл алдырып, никеңизди кыйдырыңыз деп. Ал нерсе эжеге эже макул, бирок исламды күйөөсү кандай түрдө кабыл алат, суроо жаратат дейт. Түшүндүрүп айтасың, келмен түшүнгөндөн кийин Ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расул деп келме айтса, мен мусулман болот. Маани түшүндүрүп айтып бересиң, ошо менен мусулман болот. Гусул алса? Андан кийин гусул алат. Намаз окуу керек болсо, кутурго гусул. Биз бир компанияда иштегенбиз. Ал компания бир кишиге регистрация болуп, бирок ээси чет өлкөнүн өлкөлүк киши. Компания ээси бул жактагы кишини оңдогон $1000 банкрот кылып, бирок бул жактагылар акчасын кайрып алабыз деген ниетте дагы деле иштеп келишет. Азыркы учурда бул жактагылар ээсине биригибей компаниянын мүлкүн сатабыз деп бизден жардам сурап жатышат. Техникалык жактан биз жок эч нерсе кыла алышпайт. Суроо: биз жардам берсек тапканыбыз адал болобу же ээсинин уруксаты керекпи? Биз ээсинин уруксаты керек деп койгонбуз, алар келишим биз менен түзгөнсүңөр дейт. Маселе мындай: ар ким күнөөнү бирөөдөн көрө берет да. Ошол банкрот кылганда муну уурдап башка кылып биринеке кылып, чындап мындай ошонун ошо кожоюндун айткан сөзү менен банкрот болгон болсо, иши менен мисалы үчүн түздөн түз тиешеси менен, анда мунукун уурдап алганда кеп болот дагы, анда ошол кожоюндун мүлкүнөн керек акчасын булар алса болот, бирок соттун чечими менен. Эгер андай болсо, ар ким меники туура меники ката деп эле ала бербей биринекини, анда аманат деген каякта калат? Балким бул өзү күнөөкөр болгон болушу мүмкүн. Ошон үчүн сотко арыз жазыш керек. Мен ошо банкрот кылды, паланча түкүнчө кыл деп туруп, мисалы үчүн ошондой. Экинчиден, банкрот болгондо компания банкрот болуш керек, анда кожоюнун мүлкүнөн кетиш керек. Эмнеге сен банкрот болушуң керек? Айтор, кандай болгон күндө дагы соттун чечимисиз өзүңөн өзүң чечим чыгара берсең кыйын. Анда баш аламандыкка келет. Ар ким өзүн акыйкат ойлой берет, ар ким өздүгүн ала берсе, анда бирөөгө ишенип, ишенич болбой калат го. Чын ба тууганым? Эгерде сотко арыздаса, сот туура ушундай силер күнөөкөр экенсиңер палан түгүн десе, анда алса болот. Же териштиргиле, эгерде сотко барганда сот адилетсизди алардан үмүт кылбай турган болсоңор, муфтиятка барсаңар катпы бөлүм бар, ошол силердин абалыңарды карап туруп, анан бир чечим чыгарып бериши мүмкүн, аны карап көрөсүңөр. Айылда Борбордук китепканага 1000 беттик Курандын маанилеринин кыргызча котормосу тапшырышыптыр. Китептин биринчи бетинде Ахмадия халифатынын 100 жылдык юбилейи деген, бул Ахмадилердин китеби. Китепканалардын баарын тапшырган дурус эмес, шундай көп. Иншалла биз чыгарабыз Азат Медиадан ошо кыргызчасынын өңүн сыртын чыгарып туруп, ошону жарыя кылабыз, жанагы эмеге сотко кадага жөнөтөбүз. Ошону баарыңар таанып туруп, ушундай китептерди өрттөш керек. Түшүнүктүү, Ахмадилердин китептерин өзбекче, орусча, кыргызча тараткан Кыргызстандын бардыгына. Бардыгын таа өрттөш керек, анткени туура эмес да сөтө көп камтылган ичинде. Ал китепти окуганга болбойт. Түшүнүктүүбү? 5-чи чакырыш депутаттардын көбүнүн кабинети турганын көргөн болчумун мен. Телевизордон көрсөтүп калат кабинети, ушундай көрүп калам да. Ошону чыгарып таратабыз, ошо чыгаргандан кийин силер дагы мүмкүн болушунча максимум тараткан адамдар көрүп туруп, эй, муну китеп болбойт экен деп чыга элмей кылсын. Түшүнүктүүбү? Ооба, бирок өрттөгөндө жерге тебелебеш керек. Бийик жерге, таза жерге коюп өрттөш керек, урматы бар. Аллах деген сөз бар ичинде. Өрттөнүп кетсе туура эмес маалыматтар болгон себептен. Түшүнүктүү, аны колдонгонго болбойт. Ыргытты таратканага коюп жерге тебелеген туура эмес. Тандырга коюп бийик жака өрттөш керек. Жакшы нерселер көп, бирок жаман нерсе андан дагы жаманыраак чечим чыгарып коет. Бир маскап кармаган парызбы же каалоо боюнчабы?
Мен бир мазхаб карманы, бирок ошол маалда башка аалымдардын китептерин окуп, ошолордун ишти хаттары менен колдонсом болобу кээ бир убактарда дейт. Бир мазхаб карманга важип. Башка мазхабка өткөнгө зандака. Адам барып отуруп динден чыгып кетип чыктымал бар. Анткени адам эмне үчүн ошону мазхаб карманып ат, эмнеге бул аалымдын иштихатын сен карманып атасың туура деген үчүнбү? Демек сен разбор кылганга жарап калдыңбы? Эгер сен илимий деңгээлде жарап калсаң, сага мазхаб карманган болбой, жана аалым болуп калыпсың деген сөз. Эгер аалым эмес болгон болсоң, анда сен иттибаул хава, өзүңдүн хава нафсиң ээрчип мазхабты мындай кылып атасың. Муну карма, муну кармайм деп. Адам тандаганда далил менен тандайт. А сен далил тандай албасаң, анда сен эмнеге аалымдардын сөзүн жанагыдай базардан карчык тандагандай кылып атасың? Динди ошентип тандоо бул туура эмес. Ошон үчүн туура эмес. Жалалабадта Таргата айылында, Торгата айылында Манзура деген аял көз ачыктык кылып, элдер күндөнгө көбөйүп барып атышат экен. Эмне кылсак болот? Кандай пикирсиз? Биз билип туруп айтпаса күнөө болобу? Айтыш керек, барып деш керек. Молдо менен чогулуп барып айтыш керек, аксакалдар чогултуп барып, муну арам иш кылып атат, кой деги эле элди бузуп атат деп айтыш керек. Үйрөтүш керек. Биз дост балам экөөбүз квартирага көчкөнбүз. Этажга дейт, подселениям дейт. Бир комнатасында ордо атышат экен. Бизге зыян тийбейби, силерге зыян тийбейт. Дуа кылып аларга айтканыңар ката деп мындай даават кылып тургула кайра-кайра. Эт курттаса ошол жерин кесип салса таза болобу дейт. Кесип салганын кереги жок, курттарды жууп салып жакшылап жей бересин. Эмне кесип салыш керек аны? Ал эмес анча-мынча курт калып калса зыян тийбейт, жеп кое бересин кошуп. Алманын куртун жегенде эле кеп сасып кетсе деле болгон адамдын отравление кыла турган абалда болбош керек. Жакшы куруш керек. Биз ичимдик сатчу эле кийин токтотконбуз. Калган ичимдиктерди мусорго таштайлы дегенбиз, бирок акчага келген кандай болот? Бүгүн Төрөбай ажы отурат каякта, Төрөбай ажы айтат, эме вице спикер болгон чоң адам. Депутаттан жаңы жүмөнү куттап бирөөлөр көп бир арактатап келип бериптир да аларгачы. Депутаттарга берет кочамансы. Мен билбейм анан. Анан бул киши кабинетке киргизбейт, анан жана кире бериштеги үстөлдө туруптур да. Анан чыкса эле турат эмиш. Анан эмне кылчу? Анан балдар келип айтты, балдар мунун апарып жанагы машиненин эмесин жанагы моторуна куюп койсоңор терезе жуугучка. Тоңбойт эмиш, жакшы болот эмиш. Арак тоңбойт экен да, тоогуданын кудурети. Ошого куюп алсаңар машинеңер жакшы тазалайт деп бере бер дейм. Түрөл. Ага куйсаң жарай берет, иштеке болбойт. Эгерде сасый берки деле оңой эле жыттап жакшы жыттанбайт. Тоңбой турган Низам Мирзайкасы деле жаман жыттанат. Ал деле жыттанат. Ошого куйса боло берет, ошого куюп жок кыла берет. Бул эмес экен. Бир байке үйүн сатып жиберсе, анан кошунасы келип шуфат болсо, бирок акчасынын азырагын бере алгам, калганы бир канча убакыттан кийин берем десе, же бөлүп берем десе, анан сатуучу баарын бир төлөйсүн, мага акчанын баары азыр керек эле деп сатпай койсо болобу? Ооба, дароо төлөп берсе шуфат ала алат. Эртең берем, бирүсү күнү берем, жок андай болбойт. Казы буйрук чыгарат, акчасын сыразып кирет, сыразы берет, алып келе албаса жок, укугу кетти. Укугу жок, бирок болду укугу. Бирөө карыз акчаны бербей атат. Ошол бага татык, жанагы арак алган айтам унутуп калыппын. Бирөө сатып алган да, акчасын берген. Түшүнүктүүбү? Ошо берген акчасын алып, ошо аракты өзүнө бериш керек ээсине. Возврат. Анткени арак мүлк эмес бизде. Сен акчаңы жөн эле бергенсиң, кайра жөн алып аласың дегендей сөз да. Мына турат, мынону алып келсең акка так, сен өзүң ыргытып, бирок акчаны мага бер деш керек. Возврат кылыш керек аны. Ким ала албай койсо, машинеге куюп аласың. Ал өзүнүн иши, бирок акча сеники. Түшүнүктүүбү? Сен акчаңага бекер эле берип койгон деген сөз да. Албай койсо машинеге куюп койсун атпайбы? Же ыргытып бересиң. Бирок сындырып ыргытасың. Бүтүн Кыргызстан бир ичип коет арам. Бирок карыз акчаны бербей атат. Ошол бага татыктуу буюмун көргөзүп же көргөзбөй алып акчаны берсең,
Берем, берсең берем, же ошонун ордуна бербей эле кой десем болобу дейт. Жок, андай болбойт. Андай болбойт. Андай болбойт, арам болуп калат андай болгон. Шарият тыюу салат. Менин сүйлөшкөн кызымдын ата-энесинин туугандары кызын ата-энесине калың алгыла деп талап кылып атышат. Мен кызымдын ата-энесинин туугандары кандай? Кыз ага макул эмес, бирок алар да кыя албай макырды ошол калыңга бериңиз деп жатат. Эгер калыңды көп сураса, менин ага мүмкүнчүлүгүм жок, кандай кылам шарияттын той кандай өтүш керек дейт. Макыр деген калың деген макыр, экөө бир нерсе. Ошон үчүн ошо колуңа келгенди бер, ошону макыр деп айтып кой. Анан көп сураса калганын кийин берет экен да, ошо ойдон калып кете берет. Өкүн сүйлөшүп аласың да, элдерге айтат көп калың бычыптыр. Ошо 100,000 доллар экен, анан ошону 1,000 доллар берет экен, калганын кийин берет экен деп коесуңар. Өзүңөр 1,000 долларга баалашып коесуңар. Элди ыраазы кыласың, ушунту ыраазы кылып кое бер. Эгер ушундай керек болуп калса. Той кандай өтүш керек? Арам аралашпаш керек, арак болбош керек, эркек аял болбош аралашпаш керек, ысырап болбош керек, музыка болбош керек, анан ошол той. Шамдан кийин Куран тилават кылынбайт дейт. Кээбир кишилер ошону түшүндүрүп бериңизчи. Ооба, бизде тилават кылынбайт, адат ушундай, кылсаңар өзүңөр билесиңер. Зыян тийбейт. Кошунанын шыйпырынан түшкөн жамгыр кошунасына зыян тийет экен, суусун өзүңдүн территорияңа карат десе болбойт экен. Анда тосуп туруп алып кайрап киргизип койгон арага. Мындай жасатып келди дагы, эмне деп коет? Ошону кадап апарып өз жагына буруп койду, анан мунун акчасы мынча экен деп эме квитанция берип кой, ошону төлөп бересиз ага. Негизи башка бирөөгө суусун агызып үй салган туура эмес. Шарият боюнча дубалга тийгизип салса макул. Сенин дубалың болсо, дубалыңа бир некесин койсо, ага уруксат бергениң макул, жакшы. Бирок суусун сен жака агызганы туура эмес. Ошону айтып нары жака агызганы жакшы. Ошондой болуш керек. Бирөө зыян тийбеш керек. Өтө үй бийик салып тигиге шамал тосуп кетпей. Ошон үчүн эки кабаттан ашык үй салып уруксат алыш керек, башка деген кагаздар ошондон бар, мыйзында бар бизде. Иншалла. Эрнест Турсунов которгон Куран дөрттөсү болобу дейт. Ал орусчадан которулган, Крачковский мектебинен которулган, Акаевдин убагында которуш керек болуп калып, анан тез эле которуп койгон. Бирок Эрнест Турсуновдун экинчи кайрадан оңдоп чыккан которулмасы бар, аз жарыкка чыга элек, ал түзүгүрөөк мурункусунан дейт. Аныкы атайын бузуп которгон деп айтпайт элем. Аныкы ошол илимсиздик болуп калган. А тиги атайын бузулган бузук которма. Көрдүңөрбү? Куран-ы Каримдин котормосу болсо дагы, туура эмес котормочу которсо колдонбойбуз. А бизде Маулана Саатынын сөздөрүн бирөөлөр которот дагы, минтип айтканда дейт, биз ага которбого ишенбейбиз. Маулана Саат дейт. Маулана Саат эмес, Курандын котормосу кото болуп калса окубай коебуз. Түшүнүктүүбү туугандарым? Маулана Саатты мен өз көзүм менен көргөм, кулагыммен уккан адаммын. Анын сөздөрүн жазып алып, аны минтип айткан мына деп башка бир нерсеге кайрый берген жамааттар бар азыр бизде. Ал туура эмес. Амин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан амин би рахматика ярхам.